Кызыл китеби менен 1,68, почти 2 сотук жер менен биринчи линияда, достор, кызыл кирпичтен салынган эки кабаттуу үй. Андан сырткары бул жерде бизнес магазини менен кошо сатууга чыкты, достор. Баасы 170 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Центральный канализация, газ, угловой көчөдө жайгашкан. Ай сайын 50-60 миң сом кирешеси да бар. Анда эмесе толук кандуу көрсөтөлү. Центр, достор, Үсөнбаева менен Жибек жолунун кесилиши, өйдө жагы өчпөс от, ЦУМ, сол тарабынан ала турган болсок, достор, центральный мечитке дагы жакын жерде жайгашкан. Үсөнбаева 147 үй дарегинде. Достор, кире бериш короо, короого автоунаа батат, полный закрытый. Анда эмесе кызыл кирпичтен салынган үйдү көрсөтөлү. Достор, киргенден сол тарапка ала турган болсок, кухня, үйдүн ичинде шарттар бар. Мына сол тарапта бир бөлмө бар экен, оң тарапка ала турган болсок, оң тарапта дагы бир бөлмө, терезелери пластиковый. Кабат, экинчи кабаттын сол тарабына өтө турган болсок, бул жерде ата энелер үчүн спальный жайгашкан, жакшынакай. Сол тарапка кире турган болсок, бул жагында дагы бир детский бөлмөсү, дагы бир бул жагында дагы бир бөлмөсү. Достор, эң негизгиси, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 703 40 50 84 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок элдер доллар каналдарына катталып, достор, биринчи линиядан бизнес менен үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Тех паспорт бар, кызыл китеп, документтен эч бир көйгөй жок. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.